Ассалому алейкум. Башка жерде жаз келатса, бул жерге эфемер өсүмдүктөр үчүн күз келе баштаптыр. Айтайын деген, май айында булар уруктап, кадимкидей төгө баштайт. Туугандар, биз азыр Замир акамдын кооперативине келатабыз. Бул жерге буюрса, кудай кааласа, бул жерде жанагындай жакшынакай бактар ушул жерге курулат. Жердин астынан суу чыгарылат, тосулат, тамчылатып сугаруу менен бул жерге жаңы технология менен интенсивдүү бактарды курушат. Бош жер калбайт экен да, бул Холмяндан баштап Торговыйга чейин, а Дос немегечи. Бул жерлердин баардыгы буюрса, эл иш менен камсыз болот, жашыл экономика болот бул жерде. Бул жерде азыр атам замандан бери жаткан таштуу, топурактуу, ысык жерлер да. Бул жерде уже жашаса, баягы эмне деп коесуңар, эчкемер, эчкемер эле жашайт болуш керек бул жерде. Баран. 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 Азыр ошол жерди көрүп, жеринде өлчөп, канча бассейн куруш керек, кандай системада болуш керек жана кандай технология менен бак кылса болот, ошо нерсени алганы келатабыз. Туугандар, эгер сиздерде дагы ушундай жаткан талаа болсо, өкмөт менен сүйлөшүп, Ушул жерден башталат. 243 Башталышы ушул жерден. Токтом менен башталышы. Ушундай жерлерди сүйлөшүп алсаңыздар болот. Азыр бонитети төмөн жерлерди өздөштүрүүгө берип жатат. Бул жер мурас, иштеп кайтып чыгылбайт, башкадан жасалбайт. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, ушундай инвестиция кылганга болот. Жер башталдыбы? Башталыптыр, 40 гектар. 40 гектар жерди башталышы мынакей. Берги өргүгөбүзбү же, Айболот, эмнетигебиз? Берге буюрса, прица өрүктөрүн, эң эрте баштап өрүктөрүн тигебиз буюрса. Туугандар, сиздер үчүн толук айкан кылып аткандары шаблон. Ушундай бактарды кылсаңыздар болот. Адам кылганды адам кылат. Столбага чейин. Столбадан. Ошол столбадан бүтөт экен, кудай кааласа, ошол жерден. Столго чейин айта берейинби? Ооба. Ушул жаткан жерлерди келечекте 1-2 жылда келгенибизде бак көрүп калабыз буюрса. Сиздер менен Багыстыр Кыргызстан каналы болду. Тынч калыңыздар, туугандар.